Бүгүн 2020-жылдын 3-март күнү Кыргыз Республикасынын туусунун кабыл алгандыгына 28 жыл болгонунун урматына Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин кесиптик колледжинин имаратында Кыргызстандын желегин көтөрүү аземи болуп өттү. Мына бүгүн биз Кыргыз Республикасынын туусу, желеги күнүн студенттер менен бирге, мугалимдер менен бирге ректор, проректорлор келип катышып, биздин тууду, кыргыз туусун майрамы белгиледик. Бул окуу жайда, бул жерде биринчи жолу Кыргыз Республикасынын туусу көтөрүлүп атат. Мына өткөн воскресенье күнү мугалимдер, студенттер болуп, ошо окуу жайдын астына флагштокко жерин казып, фундаментин коюп, флагшток, үч флагштокту орнотконбуз воскресенье күнү. Анан бүгүн торжественно ошону бүгүн көтөрдүк. Бул студенттердин эсинде кала турган чоң майрам болду. Вот бул студенттерди патриоттук, мекенди сүйүүгө арналган иш чара болду. Ошондой эле бүгүнкү майрамды салтанаттуу түрдө тосуп алдык. Тилек Токтоналиев, Баласагын ТВ.